23 жаштагы Элзада Момунжанова Өзгүн районунун Тузбел айылында жарык дүйнөгө келген. Учурда дүйнөлүк аренада алыш күрөшү боюнча мыкты көрсөткүчкө жеткен. Алсак, алыш күрөшү боюнча 2 жолку дүйнө жана 3 жолку Азия чемпиону. Кармаш урушу боюнча дүйнө чемпиону. Ушу санда боюнча борбор Азия чемпиону. Пенчак Силат урушунун борбор Азиянын чемпиону аталып, кийинчерээк дүйнө кубагына өткөрүлгөн мелдештен 2-нчи орунду ээлеген. Профессионалдуу кыздар арасында өткөн мелдештин чемпиону Алтын Курдун ээси. Күнүмдү негизи эртең менен бир кошумча курстарга жазылгам. Ошол жакка барам. Анан түштөн кийин азыркы учурда аябай мындай топ болуп аткан современная хореография деп бир бийдин түрүнө жазылгам. Анан кечинде сиз залга барам, тренировка кылам. Залдан чыгып, тамактанып, үйдө эле эмнеге маани берем. Атмосфераны карайм. Сразу анан билбейм, залга киргенде менде мындай күлүп, сразу эле маанайым өзгөрүлөт да. Баары менен ии, кандайсыңар, жакшысыңарбы деп сонун бир маанайда учурашып, зал башталат. Алгачкы машыгып баштаган күндөрүм мен аябай талбайт элем. Эртең менен да тренировкага бара берет элем, обедде бара берет элем, кечинде да бара берет элем. Ушунчалык кызыгат болчум. Ошолордун, ошол эмгектеримдин бир үзүрүн көрүп отурам дейм да азыр. Азыр бирок канчалык бир мындай эртең менен да барбайм, кечинде да барып андай эмес. Азыр бир убакытта барып коем. Эгерде бир чоң жакшы бир турнирлер жакындап атса, анда 3 мал кылабыз. Общий команда менен 3 мал кылабыз. Эркин күрөшкө баргам. Эркин күрөшкө баргам. Анын формасын көрүп, жок, мен мындай форма кие албайм дедим. Аябай жабышкан форма болгон үчүн кие албайм деп, кийин алыштын формасын көргөм. Алышта тренировка кылып аткан экен, анан мындай олимпиадалык түрбү, не олимпийский видпү, эч карабай эле тандагам да. Анан приемдору да аябай кооз. Ошентип эле тандагам. Алыш күрөшү менен жолугу бар кыздар да күрөшө алат. Жакшы улгайган эжелер бар бизде көп. Балдары бар, эжелер бар. Кыргыздын бир мындай чыныгы күрөшү негизи. Чектөө жок. Кийими кенен. Приемдору кол аябагандай. Федерациянын колдоосу жакшы. Спорт аркылуу мен көптөгөн жерлерди көрдүм, элди көрдүм. Көп мамлекеттерге барууга шансым болду. Эгер мен спортту тандабаганда, билбейм, Кыргызстанымдын жети дубанына да барбасам керек эле деп ойлойм. Ошон үчүн колдоосу эми бизде аябай деле жакшы эмес. Финансылык жактан, башка жактан жакшы эмес. Бирок мындай жылда 1-2 жолудан болсо дагы сыйлыктарды берип, статуэткаларды берип колдоп турат. Биз баарыбыз эле Жекчандын, Вандамдын кинолору менен чоңойсок керек. Мен ошолорду көрүп аябай тажабайчумун да кинолорун көрүпчү. Анан мен да ушундай болсом деп кээде кыялданып коет болчумун. Анан былтыр эле ушундай бир сунуш түштү. Экшн видео тарталыбы депчи. Бир жакшы Кыргызстанда мыкты бир Сооронбай деген каскадер бала бар. Ошол сунуштап калды, анан кийин ал кандай дедим. Биринчи түшүнгөн жокмун, анан ушундай деди эле. Анан келе тарталы дедик. Атайын ошол видеолор да бар. Аябай элдерге жаккан, элдерге чыгарганбыз. Дагы деп аябай мындай жакшы жыйынтык алганбыз. Ошондон улам Турциядан сунуштар түштү киного деп, каскадерство тармагынан. Учурда 3 мындай көп кинолор менен келишим түздүм. Каскадерствого көп спортту камтыйт ал.
мушташ түрлерін қамтиды. Күрөштү, кунг-фу, ат үстінде ойнау, ат чабу, кылыч, фехтование деп, сальтанын түрлері, регинг деп, тура секіру, жығылу, жандай ударды қабыл алу, реакцияны тура беру. Мысалы, өлген адамның да реакциясын каскадерлер ойнайды. Машина сүзіп кеткенде дағын, аны каскадерлер ойнап беретіндей. Актердің местасына, дублер қатары. Ошондай жумуш биздики. Жалаң турецкий сериалдар. Салахиддин Эйюби. Шаханы хаятым деген бар. Анын Карач дестаны деп. Шаханы хаятым бул менин жаркыраган жашоом сыяктуу кат. Кара ач дестаны, кара дарак дастаны ушундай. Турчанын ар кандай шаарларында болот. Өздөрү билетиңди, жатаканаңды, тамак ашыңды бүт баарын камсыздап берет. Костюмуңду биз барабыз, жумушубузду кылабыз ушундай. Себеби менин каалоом болду. Ал жақта көп каскадер қыздар бар, бирок менде өзім спортшы болғандықтан бізде бірінші эле жығылған үйретіп те келген үсте, тура жығылғанды үйретеді, күрөштө дагы. Анан күрөш стойкада бар, мушташтын түрлөрүнө катышып жүргөм. Мен үчүн оорчулук болгон жок. Айылда сенчикасыга чейин, айылда чоңойгом, ат минчүмүн. Мен үчүн аябай жеңилле болду десем болот. Көптөгөн кыздарга сунуштап көргөн учурлар болуптур. Алардын көбүнчө отказ деди. Анан мен ойлонбой эле макул дедим. Мындай сүйүнүп айттым. Анан жеңил болду. Бат эле окшоштуруп кеттим биринчи кылганда эле. Каскадерлікті қызықты оқиялар. Бірінші күнім есінде, бірінші барғанда бір тоқойды, екі христиандар мен мұсылмандардың бір салғылашысы болған. Ошында мен бірінші барғам, сен жөліне гөр деді, кейінгісіне қошыласын деп мақұл деген. Бірақ мен ошол өз үстінде қырғыз бола, маған қылышты мондай қармайсын, мондай чабасын, мондай защита қыласын деп үйретіп отқан. Мен ошоларды ұмытып қайталап отсам, файтмастер көріп қалды дағын, шақырды, форма кий деді сразу эле, форма кий деді. Мен бі де эле таң қалып, ооба деді, кийдим. Екі команда болдық, біз христиан тарап болып қалдық, тілекке қаршы. Ұл жақтан формасын берген, мол жерде христиктері бар, чынжырлары бар, оор, кадимкидей. Анан ошон кийип келдик, биз келе атсак эле мусулмандар бизге мындай салдырат, кандай болуп калат. Алдыбыздан, каршыбыздан чыгат да, анан эки жок бири бири менен кирип баягы кылышташып кетет. Билбейм да, болсо мындай ошол үйрөткөн нерсесин эле кылышташып кеттим, карасам напарним өлүп калды да. Өлүп калды, эмне кылышты билбей эле анын аркысын ооруп эле тээп эле кошулупчу. Ушундай бат эле мынтип киришип кеткем да, оңой болгон. Мен үчүн бирок аябай таң калыштуу болгон. Мен каякта жүрөм, каяка келип калдым, ушундай бир кызыктуу окуялар болгон. Паяттыкчылык менен жеңишке Момунжанова Элзада жетишти. Ошол болсо жалпакташ. Мектепте окуп жүргөндө 7-чи классыма чейин көп балдар менен мушташкан убагым болгон. Кыздар менен, өзүмдөн 2 класс, 3 класс, жогору класстар менен кыздардын балдарындай уруп койгон убактарым көп болгон мектеп учурунда. Андан кийин эле
Сечкастан мен уже ошко келип Салиева лицей Урха Салиева атындагы лицейге которулуп келип калгам. Андан кийин мен такыр андай жолго барбадым. Бири менен да урушпадым. Бирок мага тийишпейт болчу да. Тийишпейт болчу. Балдар менен да жакшы болчу. Кыздар да жакшы болчу менен. Мектеп бирок так айылда окуп жүргөндө кээде менден кичүү класстар эле кыздар же менин сестренкаларыма тийишсе алар мага айтып келет болчу да. А мен барып туруп ошол баланы уруп салат элем. Ушундай кичинекей кезимдеги кылыктарым бар болчу. Азырга чейин апамдар, атамдар айтып көрүп калат. Бир жолу бир баланы менен урушуп кеткем. Даже мушташып кеткенбиз экөөбүз. Ал не болуп анын тууганы көрүп калып, аны экөө көптөп баштаган. Экөөнү эттеп араң жетишип атаман бир жолу моу эрме мындай ашказанын өйдөсү барго. Өпкөн түбүн ошол жерге урган да. Анан кадимкидей мындай туруп калган дем жетпей. Ага чейин агай көрүп калган арактан. Анан агай аларды бир фастын бөлмөсүнө алып кирип алып аябай урган. Боорум ачып кетти. Агай болдучу, агай болду деп. Бир ошондой окуя болгон. Экөө, үчөө ушундай көптөп кеткен. Мен жаңы баштап атканда ушунчалык бир мээнет тер төгүп, талбай мээнет аябай кылгат болчум. Ошол учурларда мен башында кээде 3-чү орун болуп каласың, кээде 2-чү орун болуп каласың. Кээде финалда утулуп каласың, ушундай учурларда мен ыйлайт болчум сөзсүз түрдө. Экинчи орун болуп калсам да ыйлайт болчум. Утуп алсам деле ыйлайт болчум, билбейм. Мындай бирок утулуп калсам сөзсүз ыйлайт болчум. Анан былтыр 2 жыл болду окшойт мындай ыйлабай калганыма. Деп өзүмдү кармап туруп калам. Мен өзүмдүн катаам деп. Себеби мен мурда аябай мээнет кылчумун. Акыркы убакыттар кээде мээнетим жетпей калат. Ошол учурларда мындай өзүмдү күнөлөп, анан буйруса кийинкисинде болот деп өзүмдү өзүм күч кубат берип коем. Азыр Эльзада бир аз токтоо. Бирок дагы деле мындай жашап калган кыялдарым бар. Бирок токтоо. Мурунку мындай көп нерсеге кызыгып, ар нерсеге бара берчүмүн да. Ардемке кылып көрө берчүмүн. Азыр бир аз андай эмесмин. Азыр койчу деп калгам. Балким бир аз чоңойдум окшойт да. Дагы кандай? Ал убакта аябай мээнеткеч болчумун. Азыр бир аз жалкуураакмын. Эмне жаңылыктар бар? Жакында эле Кыргызстандын чемпионаты өттү. Ал жакка катышып биринчи орунду ээледим. Буюрса жакында ушул айдын аягы гран-при бар эл аралык мелдеш. Байман Эркинбаев атындагы Бишкек шаарында өтөт өзүбүздө. Ошого даярдык жүрүп жаткан учуру. Жана чемпионат Азия бар. Индияда өтөт. Күз айларында өтөт. Ага чейин көчмөндөр оюндары бар. Астанада же Алматыда өтүлөт деп пландалып жатат. Эльзада Момучанова. ЭФС-ге катышкам. Бир эле жолу катыштым. Бир жолу катыштым Өзбекстандык. Өзбекстандык кыз. Бишкек шаарында өттү. Өзбекстандык атаңдашым Өзбекстандык кыз болду. Кандай болду? Мага ММА-га биринчи жолу катышканым үчүн аябай мындай өзүмдүн каалоом болчу. Мурдатан катышам деп. Стойка мындай мушташтын түрлөрүнө катышкам негизи. Рукопашный бой, уш сайында ошол сыяктуу мушташтарга. Бирок ал жакта бетке урмай жок болчу. Ал жакта бетке уруу бар, эрежесиз болгондуктан бардык нерсе бар. Мен үстүнө чыгып урганымды эстейм. Мындай токтоп калганымды эстейм да, уруп атыпчы. Уруп атып токтоп калгам себеби ушундай
дүңк-дүңк деп мындай башына башы сатыр сене болуп калбасын деп мен токтоп калдым. Анан аябай бакырышты, уур-уур бүтүр, сен урбасаң сени урат деп. Анан мен күрөшкө алып кеттим, улантып кеттим. Анан кайрадан үстүнө туура келип калдым. Анан батырак бүтүрүп салайынчы деп анан ошого карабай уруп урдум да башына бир бөйрөк бүт жерине урасын. Ошон үчүн мага мындай чыкканда эле суроо берди. Кандай болду, жактыбы? Мындан кийин да катышасыңбы деп, мындан кийин катышам деп айта алган жокмун. Аны уруп алып мен өзүмдүн мындай жүрөгүм ооруп кетти. Катышам деген жокмун. Буюрса аракет кылам деп койдум. Анан апам урушту. Мындан кийин катышпайсың деп. Ал кыз башына сатып сени болуп калса эмне болот? Бул спортуң болбойт деп, күрөшүп эле жүрө бер деди. А мен макул деп ошондон бери катыш элекмин. Кыз балдарга негизи эле бул спортту мындай кеңеш айтпайм. Катышкыла деп айткым келбейт. Ул балдарга деле айткым келбейт, бирок мындай көнүп калсаң бир канкор болуппу, таш боор сыяктуу болуп калатпы деп ойлойм. Анан бара-бара сатышени алып психологический андай ооруп травмалар көп болот деп ойлойм. Ошол адамды кийинки жашоосунда көп залакасы тиет. FC-ге мен ушул залда тренировкага катып болчумун. Бир күн күрөш, бир күн стойка. Анан ар дайым эле сунуштай беришет. Сен катышсаң болот, сен дегенде сразу эле утасың деп эле аябай кызыктырып ушинтип менин артымдан мындай эмне кыла беришет эле. Давай катыш деп эле. Анан көп сунуштар түштү. Азыр таанымал уюмдар бар, организациялар бар. Октагон, Найза, AFC жана башка деп. Баарынан сунуштар түшүп атты, мен отказ кылып аттым негедир. Андан кийин эле бул жакта чогуу тренировка алган бала. Эмне коркосуңбу, тияк тияк деп эле менин намысыма тийди. Анан кийин 10 күн эле калган болчу ошол бойго. Жок, корккондон эмес, мен даярданышым керек десем, жок сен даярсың деп, мен сени көрүп атпаймынбы, биз сени билебиз го деп айта беришет болчу. Анан намысыма тийип бир сөздөрдү айтты. Анан мейли бир катышса катышып көрөйүнчү деп анан кабыл алдым. 10 күн аябай эки маал даярдандым. Анан ошентип эле катышып калдым. Ооба, мен мурдадагы 2018-19 жылдары мага катышпайсыңбы, сен утасың десе эле давай деп эле барып туруп катышып чын эле утуп келе берет болчумун да. Кийин эле карантин болуп көп биздин 2 жылдайыбызды алып койду. Андан кийин эле ошо көп спортторду мен токтотуп өзүмдүн алыш күрөш менен эле анча мынча башка спортторду аралашып атты, бирок көбүнчө алыш күрөш менен машыгып турнирлерге катышып аттым. FC-ге биринчи чыкканда сезимдериңиз кандай болгон? FC-ге биринчи чыкканда аябай жүрөгүң атылып кетчүдөй эле дүк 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 деп эле чыктым. Эми эл алдында мындай жүрө бересиң, көнүп калгансың. Жанагы восьмиугольник деп рингтин ичине киргенде эле мындай бир башкача боло түштүм. Андан кийин гонк урулат башталды деп. Гонк урулганда тигиз биринчи атаканы баштады. Стойкадан көп деле мындай бериш алган жокмун. Бир эки тээп эле сразу күрөшкө кеттим. Өзүм баягы эле эми күрөшчү күрөштүгүн кылат экенмин. Ошон үчүн бат эле мындай күрөшкө алып кеттим. Зада биринчиден бул характери аябай жакшы кыз, аябай жумшак, мүнөзү жакшы. Жанагы айтып кетко, адамдын мүнөзү жакшы болсо ийгиликтери ам жеңил болот да. Ошол мүнөзүнө карап Алла Таала дагы көп ийгиликтерге жеткире берет.
А бул Эльзадан айтсак, Эльзада мага башты бир жарым жылдан бери келет. Эми мага да урушуп жүрдү. А өзүнүн күчүрмөн сан боюнча дагы көп жетишкендиктери бар. Эми мамада да бир профессиональный бой өткөрүп койду. Жакшы, аябай жетишкендиктери. Кеде адамда болот, эч нерсе кылбай калган учурум. Эч кимге пайдаң тийбей калган учурум. Өзүңө да пайдаң тийбей калган учур болот. Анан мен эмне кылып атам? Кой, мен кыймылдайын деп анан мындай оюма келбеген көп мындай нерселерди кылам. Анан жаңыча нерселерди көп көргүм келет. Жаңы нерселерди жеп көргүм келет. Жаңы нерселерди кийип көргүм келет. Башка мамлекетке барсам дагы мындай кыдырып жүрө берем да. Эч ким чыкпай койсо дагы көп нерселерди мындай кылып көргөнгө аракет кылам, өзүмдү тапканга. Турмушка чыксам, күйөөм макулдугун берсе, уруксатын берсе катышам. Себеби алыш күрөшү мындай чыккандай мындай машууга эле тоскоолдук жаралбаса, үй бүлөлүк жагдайда турнирде бир эч кандай көйгөй жок деп ойлойм. Себеби балдар менен күрөшпөйсүң, кыздар менен күрөшөсүң. Кыздар көп, бала аз, кыз көп болсо дагы бир кызганыч же болсо түшүнбөстүк болушу мүмкүн. Бизде аябай көп эжелер бар. Балдар бар, кыздар бар, эжелер. Боюндарында деле келип кээде күрөшүп кетет. Ооба, бир эки эже ошондой болгон. Анан сопсонун эле төрөп алды. Биз корктук бирок. Себеби ичинде кысып койгон, кысып койшу мүмкүн ошого. Алдыда Кудайга миң мертебе шүгүр, 3 жылдан бери Азия, мир болсо бүт барып жалаң гана биринчи орунду ээлеп келатам. Быйыл дагы чемпионат Азия, чемпионат мира бар, чоң турнирлер бар. Аларга жакшы даярданып, дагы да өзүбүздүн кыргыздын желегин желбиретип, кимибизди ойнотуп келгим келет. Спорттон ушундай жакшы максаттарым, кыялдарым бар. Мен Элзаданы 2018 жылдан бери тааныйм. 2019 жылы алышка залга барганда ошол жерден жакындан таанышып, ошондон бери чогуу зал кылып чогуу жүрөбүз. Бул кыз өтө өжөрлүү, кайраттуу кыз. Бул менен жүрүп экөөбүз тең болгондуктан тең түш катары залда деле, көчөдө деле тең түш катары жүрө беребиз. Бул кыздын эптүүлүгү, сапаты, жөнөкөйлүгү өтө жакшы. Үй бүлөмдө 4 бир тууганмын. 2 акем бар, 1 эжем бар. Мен үйдүн эң кенжесимин. Спорттон тышкары мен азыр танса кызыгып жүрөм. Чындап аябай кызыгып жүрөм. Азыр барып атам. Буюрса жакында жакшы результаттар болот. Дагы эмне кызыгам? Китеп окуганга кызыгам. Эжем кондитерский тармакта аябай жакшы. Өзүнүн брендин ачкан. Мен да ага жардам берип жүрүп көп нерселерди үйрөнүп алгам. Кээде ушундай таттууларды, тамактарды пышырганды жакшы көрөм мындай. Жалгыз калганда ушундай. Кайсы жемектерди түрүн жасайсың? Мен көбүнчө макаронс жасайт болчумун. Азыркы убакыттын аябай мындай таанымал десерти десек болот. Эң кыздардын сүйүктүү таттуусу. Ошону көп жасайт болчумун. Жада калса ошол макаронс жасоо боюнча көптөгөн айымдарга мастер-класс өткөн күндөрүм болгон. Азыр бирок спорт тармагына такыр байланышпагандыктан бир аз алыстап калдым. Ошол кезде макаронс жасап чириндик, мындай алекне дегенсизби, бизде сатып? Ооба, мен
макаронс деп ошко атайын. Ошондо жаңы-жаңы макаронстар келип баштаган. Анан өзүмдүн бир брендим ачкым келген. Бүт аккаунттарынан бери ачып койгом. Уже коробкаларын заказга берейин деген убактым болчу. Макаронстун түрлөрүн жасап, ар кандай жолдорун, этаптарын басып өткөм. Бирок ошо ачкан аз-аз калганда менде жакшы турнирлерим башталып кетип, кайра спортко ооп кеттим. Анан ошо менен алыстап калдым. Бирок заказга көп заказ түшөт болчу, жасап берип жиберет болчумун. Коробкаларга жакшына кайгып салып. Бул мен кечээ алдым атайын Ош шаарына чакырышкан. Келип ушул статуэтка менен акчалай сыйлык берди. Гүл, ушундай жылдын мыктысы деген наам берди. Муну жогорку кеңештен алгам. Кышындасы берилди. Бул Кыргызстандын чемпионатынан алдым. Кече жакында эле мурунку айда иште чоң отбор өттү. Азия Мирге тандоо турнири. Ошондон биринчи орунду ээледим. Бул Сауд Арабияда өткөн дүйнөлүк оюндар. Дүйнөлүк кандай эле? Дүйнөлүк оюндар. Бир нерсе оюндар болчу. Дүйнөлүк оюндар чемпионаты деп. Ошол жактан дагы алыш күрөшүнөн биринчи орунду алып келгем. Ушул кыскача акыркы жетишкендиктерим. Калган медалдарым үйдө. Негизи медалдарым аябай көп, 100-ден ашты. Акем ар дайым санап турат, 1-2. Билем да, былтыр 85 болуптур. Дагы 15 ташын керек, 100 болуш керек депчи. Быйыл 97 болуптур деп аткан. Андан кийин дагы 3-4 медалим бар. Булар бар, 100-ден ашып калды.